Bugün 7 noyabr 2020 yıl haftarına kırıyorum. Bu çıkarılışta biz sizlerge nemet sunaların tartaus tuğandar. Andıktan uşul videonun ayağına çeyin körüngüz. Like basıp oy pikirde komentariyge kaltırınız. Mercedes-Benz 124 yılı 94 2K abiyom. Bas kança bayke? 4000. Bası 4000 dolar. Bu kağız biraz emetseniz nömer körünbey kalıptır. 0551-53-00-25 туугандар. Звукту бир аз эметип турсаңыз. Мен салонундагы сиздерге тартып көрсөтөйүн. Булар бас канча ошондо байке? 3800 э? Булар басы туугандар 3800 доллар. Golf 4 универсал. Жылы 2004, 1.6 объем, 3800 доллар, 0771-32-26-33. 1.6 объем, 2004 жылы. Passat B3 универсал. Басы 195 000 сом 0557-11-20-09. 1.8 объем. Булар бас канча экен байке? Азыр сурайбыз. Канча дедиңиз? Булар басы. Андан түшпөйс бакчы. 175 000 сом булар басы туугандар. Nissan Primera 3300 доллар 0500-32-49-73 жылы 2002 1.8 объем коробка механика. Кийин кууна туугандар Audi A6 баасы 4000 доллар. Жылы 95, 2.6 объем, коробка механика, 0500-32-49-73. Audi 100. 170 000 сом, басы 0702-78-67-70. Жылы 86. 96 жылы ку? 86. 86. Булар басы канча? 160 000 сом. Булар басы туугандар 160 000 сом. Passat B3. Жылы 90, 1.8 объем, басы 155 000 сом, телефон номер 0990-90-89-09, коробка механика, расход 7-8 литр. Все объяснил, все объяснил. Mercedes-Benz 140, жылы 96, пробег 373 000 километр. Басы 4,5 000 доллар 0772-50-57-05. Турбо дизель, коробка автомат. Расход 12 литре байке. Булар басы канча ошондо байке? 4200 доллар. Булар басы туугандар 4200. Mercedes-Benz Vito жылы 2003 2.2 объем автомат коробка коробка кечиресиздер механика басы 5000 доллар 0707-02-59-13. Audi A4 кызыл түстө туугандар. Жылы 95, бензин 1.8 объем, коробка автомат, телефон номер 0707-72-52-53. 3700 доллар, рассрочкага жок дейт. Электропакет. Полный электропакет туугандар. Да? Ачыккан туугандар салонундагы бир сыйра тартып көрсөтөлү.
Давай. Мынакей, моторундагы бир сыйра тартып көрсөтөлү. Булур басын канчада отас байке? 3500. 3500. Булур басы туугандар 3500 доллар. Эч кандай сызылган жери жок, лабойдо дагы жаракасы жок. Мынакей, багажындагы тартып көрсөтөлү. А эмне бул? А это чейнджер. Чейнджер? Volkswagen Polo. Баасы 300 000 сом, 0772-71-11-19, 1.4 объем, жылы 2000, ал эми пробег 160 000 километр, коробка автомат. Кийинки туугандар. Audi S4 Universal. Жылы 94, баасы 280 000 сом, 0708-73-75-87. BMW 525, 39-чу кузовтагы, 3300 доллар, 0509-77-77-80, жылы 98, 2.5 объем. Golf 3. Жылы 93, 1.6 объем, без вложения, 135 000 сом, 0700-07-88-89. Opel Signum. Жылы 2005, 2.2 объем, коробка автомат, баасы 2700 доллар, 0702-93-82-72. Коробка автомат. Салам алейкум, байке. Канча болур басы? 2500 доллар, э, болур. Андан түшпөйсүз. Болур басы туугандар 2500 доллар. Бир сыйра салонун тартып көрсөтөлү. А без вложения? Не, вложения кыла турган жери жок бошондо, э? Жок. Бүт жайында. Nissan Primera, коробка автомат, жылы 2002, 2 объем, 3850 доллар, 0700-333-803. Полный электропакет. А болур басы канча ошондо? 3500 доллар. Болур басы 3500 доллар. Андан түшпөйсүң арбы байке? Болот да. Сүйлөшсө болот. Эми канча түшүп берем деген ойлор бар? Если конкреттүү кардар чыгып алам деп аткан болсо. Көрөсүздөр, э? 200 долларды ай түшүп береткен. Андыктан туугандар, айтылган телефон номерге байланышка чыгыңыз. Mercedes Benz 210. Йо, договорду келишим баада дейт, тартпай эле коёюн туугандар. Кийинки Passat B3. Универсал. Жылы 92, 1.8 объем, баасы 190 000 сом, коробка механика, 0707-00-92-77. Коробка механика. 5 ступка. Салам алейкум, байке. Сизди тартпаймын. Болор бас канча? Абу, сатылып кетти, э? Канчага сатылды? Канчага сатылды айтсаңыз? Биякта элдер сурайт да канчага сатылды деп. Да, кызыктуу болот. 180? 180 000 сомго сатылып тур туугандар. Volkswagen Passat 281 000 пробег, жылы 2002, 1.8 объем, газ, бензин 3300 доллар, 0702-80-89-00. Коробка автомат. Mercedes-Benz, баасы 5100 доллар, жылы 96, 3.2 объем, бензин, коробка автомат.
Так, вложение не требует, керек жоккен вложениянын 0550 81 01 61. Без вложения туугандар